Менде биринчи суроо могул азыр жооп берип аткан аркада отурган кишилер кимдер? Мен билип койсок болобу? Кайсы кызматтан? Тааныштырып койсоңуздар азыр. Токой экс системаларынын өнүктүрүү департаменти директору Жумаев Нурлан, Токой кучап турган чөйрөнү короот жана агенттигинин астындагы департамент. Токой чарба департамент да. Так, жаныңыздагычы. Экологиялык стратегия саясат башкармалыгынын мамагенттиктен. Урматтуу ага, мына ошол Токой чарбасынын башчысын камалганына 2 ай болуп калды. Бүгүнкү күнгө чейин аткаруучу жетекчи жок да ошол жерде. Эмне себептен? Өкмөт эмне, өкмөткө кереги жокпу деп жетекчиликти коюш? Алмаз Акунжанович, айтып койсоңуз ушул маселе боюнча. Эми менде суроо Санжар Турдукожоевич, мыйзам боюнча. Мына бул жерде азыр сиз айтып кеттиңиз, сүйлөшөбүз мындай взнос боюнча деп. А бул жерде так жазылып турат, 3 жылдын ичинде 15 миллион, же болбосо 10 миллион төккөн гана мүчө ошол мүчө болуп саналат деп. 10 миллион долларды. Улукбек Зулкукарович, бул өнүккөн мамлекеттер сиз айтып аткан. Он мамлекет бар го, ошолорго ушундай талаптар коюлган. Ал жерде андай жазуу жок, мына макулдашуунун максаттары так жазылып турат. Демөөрчү мүчө деп. Улукбек Зулкукарович, ошол сумманы төккөн гана мүчө болот. Сиз келишимди окубайсызбы өзүңүз? Окудум, Улукбек Зулкукарович, мен кайталап кетейинчи, өнүгүп келе жаткан мамлекеттер членствосу болбойт. Жалаң өнүккөн мамлекеттерге эле сиз айткан жанагы талаптар бар. Ушул келишимде ошол жазылганбы? Пункт айтып коюңуз статьясынан да. Кайсы статья жазылды ошол пункту кандай? Бул толук кандуу статьяда эмеде келишимде жок, бул өзүнүн жана эмес уставында бар да. Келишимде жок болсо биз келишимди азыр ратификация кылабыз, ал жерде сумма жазылып турат. Уставында биз чогуу сүйлөшүүлөрдө уставын окуп эметкенде ошо уставында жазылган ушу өнүккөн мамлекеттер эле ушундай талаптар бар. Өнүгүп келе жаткан мамлекеттер жана калган 22 мамлекет алар членствосуз жок эле мүчө болгонго мүмкүнчүлүгү бар деген шарттар бар. Ну муну келишимди болбогондон кийин мен ойлойм, муну карашып чыгышыңыз керек. Дагы бир суммага түшүп калып биз ансыз деле мен билгенден 400 миллион доллар төлөйбүз биз Кыргызстан ар кандай уюмдарга. Экинчиси, мына азыр айтып кеттиңиз жашыл экономика боюнча. Мына бизде аябай реклама кылган күн энергиясы долбоору эмне болуп атат? Жана солнечный батарея, который выпускаемый или нет? Бизде жана Орловкада өзүнчө ишкана иштеп атат. Бул Кыргыз Россия фондунан каржыланган. Ошол түздөн түз биздин инфраструктураны колдонуп Россияга экспорттоп атат продукцияны. Бул кремний да, негизинен кремний подложкалар да. Ал эми только экспортко Кыргызстанга жокпу, ал установка Кыргызстанда? Жок, а Кыргызстанга деле мүмкүнчүлүк болуп атат, сатып атат, аны каалагандар сатып алып атышат. Берип коюңуз ошол объем боюнча, кандай объем чыгып атат, кандай баасы, кандай баардыгын таптап туруп бир маалымат берсеңиздер. Беребиз. Мен мындай келишимдерге кошуларда биз ушул каржылык жагын так чечип алсак деген ойду айтар элем. Биз мүчө болгон уюмдар аябай көп. Негизинен жанагы мүчө болуп туруп кызматкерди киргизип ошонун айлыгын төлөп эле жүрөбүз. Бюджеттин эсебинен взносторду төлөп коюп. Мунун отдачасын карашыбыз керек. Кыргызстанга керекпи бул өзү? Пайда алабызбы ошондон? Ушул жагын карасаңыздар. Карайлы.